var. Görünçü. Meme, bir zarılış çıkıp bir jaka ketip attık ele. Torpoq erten kiye çeyin siler menen kalıp tursunçu. Torpoq, çurka, seni dostların kütüp atışat. Meme, Torpoq kiyede karanğıdan korkut. Karap koyup tur çe. Baldar çok oktaşat. Korkpoyt tele go. Oyun menen gülünün kanda keçkirgenin bilbey kalıştı. Kursaktar toydu? Jürgüle eme, teşek salalı. Балдар, жакшы жатып жай тургула. Жакшы түштөр кирсин. Коркпо, Торпок. Yok. Torpoq, sen jön ele tüş körsen gerek. Korkotam. Torpoq, bölmede hiç kim yok. Gözünü aça ver. Baldar, bari jakşı ele. Tarmal, bulut. Bölmeden neç kimdi görgen joksun arba? Jok, emne oldu? Emne oldu? Men görümçünü hayalay okşaştırım, tuğrasam gerek da. Торпок кечке ошону унута албай атат. Торпок, эгер көзүңө бир нерселер көрүнө берсе, демек сенин фантазияң күчтүү окшойт. Ар кандай сүрөт, образдарды ойлоп таба аласың. Мага андай фантазиянын кереги жок. Бул өтө жакшы сапат. Демек сен бир нерселерди ойлоп таба аласың. Ыр жазасың. Сүрөт тартасын, кинолорду, мультфильмдерди тартасын. Бирок мени алар коркутуп, уктатпай атпайбы? Кел, мындай элестетебиз. Ошол көрүмчү кызыктуу бир нерселерди жасап атат. Кандай? Мисалы, элестет, ал борсоктун коңургун укканды аябай жакшы көрөт. Терезеден секирип түшкөн көрүмчү динозавр чыктын бутун басат. Анан буту катуу ооругандыктан ары бери чуркап секире баштайт. Ооруга чыдабай катуу онтогусу кыйкыргысы келет. Бирок кыйкырса биз ойгонуп кетебиз да. Анан да көрүмчү булуттун бийиктеги юбкасын басып алат. Анан дароо балеринаны тууроп, бирок эң эле эби суну жок. Ол доксон бийлей баштайт. Жок, аны мен мындай элестеттим. Көрүмчү бөлмөдө ары бери басып, эригип, анан биздин тамадарыбызды кайтыгылап баштайт. Бир убакта катуу кытыгысы келген тармал тиги менен тебисе, тигинин мурду жалпаяк түшөт. Көрдүңбү? Фантазияны кантип пайдаланса болот? Эми дагы коркунучтуу нерселер көрүнсө, фантазияңды иштет да, күлкүлүү кылып элестете башта.
Bakul, bir o fantaziyamda ertengiştetin içi. Azır uykum geliyor atan.